Президент Садыр Жапаров 18-20 майда Кытайга мамлекеттик сапар менен барат. Ошондой эле мамлекет башчысы сапардын алкагында Кытай Борбор Азия саммитинин ишине катышат. Бул тууралуу президенттин администрациясынын тышкы саясат бөлүмүнүн башчысы Муратбек Азымбакиев билдирди. Алдыдагы сапардын алкагында Кытай Эл Республикасынын төрагасы Си Цзиньпин менен эки тараптуу сүйлөшүүлөр пландаштырылууда. Эки өлкөнүн лидерлери эки тараптуу жана көп тараптуу кызматташуунун актуалдуу маселелери боюнча кызматташтыкты тереңдетүү жана кеңейтүү маселелерин талкуулашат. Ошондой эле президент Садыр Жапаров Кытайдын мамлекеттик кеңешинин премьери Ли Цзян, Кытай элдик саясий консультациялык кеңешинин бүткүл Кытай комитетинин төрагасы Ван Хунин жана Кытай Эл Республикасынын башка расмий өкүлдөрү жана бизнес чөйрөлөрү менен жолугушуулары пландалууда деп билдирди Муратбек Азымбакиев. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров академик Мирахимов атындагы улуттук кардиология жана терапия борборунда болуп, жогорку технологиялуу жүрөк кан тамыр кластерин түзүү планы менен таанышты. Таанышуу учурунда Кыргызстанда каза болгондордун 52%дан ашууну жүрөк кан тамыр ооруларынан улам болуп жатканы айтылды. Саламаттык сактоо министри Гүлнара Батырова жүрөк кан тамыр ооруларынын алдын алуунун алкагында шашылыш кардиология программасы кабыл алынганын, ага ылайык 5 жылдын ичинде бул оорудан каза болгондордун санын 25%га кыскартуу мүмкүнчүлүгү пландалганын билдирди. Текшерүүнүн жүрүшүндө белгилүү болгондой, жогорку технологиялуу жүрөк кан тамыр кластерин түзүү үчүн инвесторлордун консорциуму тартылган. Ал эми салымдардын болжолдуу баасы 4,5 миллион АКШ долларын түзөт. Кластердин ишке кириши менен улуттук кардиология борборунда жүрөккө уникалдуу операция жасоого, жүрөк кан тамыр ооруларын жана инсультту дарылоого мүмкүнчүлүк түзүлөт. Акылбек Жапаров артисттерди даярдоого өзгөчө көңүл буруу керектигин белгилеп, жаңы жогорку технологиялуу жабдуулар менен иштей турган ар бир медицина кызматкери тиешелүү билимге ээ болушу керектигин кошумчалады. Таанышуунун соңунда саламаттык сактоо министри кызматташуу жөнүндөгү макулдашууну талкуулоо үчүн жакын аралыкта инвесторлордун келиши күтүлүп жатканын билдирди. Кыргызстандык зыяратчылардын алгачкы тобу 12-июнда Мединага жөнөп кетишет. Бул тууралуу муфтияттын басма-сөз кызматынан кабарлашты. Маалымат кылайык, ар бир учуучу топту 672 ажы сапар алып, аларды 15 ажы баш жай коштоп бармакчы. Ал эми ажылардын акыркы тобу 21-июнда Ош-Жидда багыты боюнча Сауд Аравияга жөнөп кетишет. Быйыл кыргызстандык ажылардын саламаттыгына 20 дарыгер көз салат. Белгилей кетсек, быйылкы ажылык сапарына Кыргызстан үчүн 6000 квота бөлүнгөн. Ажылыктын баасы $3900 түзөт. Бишкекте Кыргыз Республикасынын экономика жана коммерция министрлиги менен Евразия Индастри компаниясынын ортосунда өз ара түшүнүшүү жана кызматташтык жөнүндө меморандумга кол коюлду. Ведомстводон билдиришкендей, меморандумга министр Данияр Амангелдиев жана Евразия Индастри компаниясынын директорлор кеңешинин мүчөсү Цзян Юнсян кол койду. Тараптар белгилегендей, бул меморандум Кыргыз Республикасынын аймагында жаңы энергия булактарын пайдалануу менен автомобилдерди жыйноочу заводду куруу, анын ичинде электромобилдерди тейлөө үчүн тийиштүү инфраструктураны түзүү мүмкүнчүлүгүн изилдөөгө өз ара кызыкчылыкты карайт. Өлкөдө электромобилдерди тейлөө борборлору, заряддоо станциялары жана электромобилдердин аккумуляторлорун алмаштыруучу станциялар бар. Меморандумдун алкагында Евразия Индастри компаниясы Бишкекте электромобилдерди жыйноочу заводдун курулушуна инвестиция салууну пландаштырууда. Мындай инвестициянын көлөмү $150 миллион түзөт. 500 жаңы жумушчу орун түзүлөт. Өндүрүштүн пландаштырылган өндүрүштүк кубаттуулугу жылына 5000 электромобилди түзөт. Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов башында турган Кыргыз Республикасынын делегациясы Өзбекстанда Европа реконструкциялоо жана өнүктүрүү банкынын башкаруучулар кеңешинин 32-жылдык жыйыны жана бизнес форумуна катышууда. Кыргыз Республикасынын финанс министрлигинен билдиришкендей, жылдык жолугушуунун алкагында Кыргыз Республикасынын финанс министринин орун басары Руслан Татиков менен Европа реконструкциялоо жана өнүктүрүүнүн Борбор Азиядагы башкаруучу директору Жужанна Харгитай менен Кыргыз Республикасынын суу чарба тармагын жакшыртуу программасы долбоору боюнча 18,6 миллион евролук кредит жана гранттык макулдашууга кол коюлду. Аталган каражат Кыргыз Республикасынын суу чарбасын жакшыртуу программасы Кадамжай, Таш көмүр, Көк Жаңгак жана Айдаркен шаарынын кичи долбооруна жумшалат. Кредиттин жалпы суммасы 18,6 миллион евро, анын ичинен 10,6 миллион евро грант катары техникалык жардамга бөлүнөт. Бул долбоор аркылуу Кадамжай, Таш көмүр, Көк Жаңгак жана Айдаркен шаарларынын 70 миңден ашуун калкы борборлоштурулган таза суу менен камсыз болот. Ошондой эле суунун жоготуулары азайып, климаттын өзгөрүшүнө туруктуулук жогорулайт.
Ош облусунун аймагында жалпы 41 мектеп, 15 бала бакча жана 3 спорт залдын курулушу жүрүп жатат. Бул тууралуу президенттин облустагы өкүлчүлүгүнөн билдиришти. Маалыматка ылайык, мектеп, бала бакча жана спорттук залдарды куруу облустун билим берүү инфраструктурасын өнүктүрүүгө багытталган. Ош облусунда билим берүү чөйрөсүн кеңейтүү, өнүктүрүү жана балдардын бакубаттуулугун жакшыртуу багытында натыйжалуу иштер аткарылууда. Жасалып жаткан иштер өсүп келе жаткан муундун билим алуусу үчүн жакшы шарттарды түзүүгө мүмкүндүк берет деп айтылат маалыматта. Кыргыз Республикасынын президентинин өкүлү Элчибек Жантаев курулуш иштерин убагында жана сапаттуу аяктоо үчүн тиешелүү кызматтардын бардык өкүлдөрүн өз иштерине жоопкерчилик менен мамиле кылып, көзөмөлдөөдө так болууга чакырат. Улуттук банк Тажикстандын Кыргызстанга куралдуу кол салуусу учурунда Жабыркаган, Баткен жана Ош облустарындагы карыз алуучулар, финансы кредит уюмдары тарабынан көрүлгөн чаралар тууралуу маалымат берди. Ошентип, үстүбүздөгү жылдын 30-апрелине карата финансы кредит уюмдарына 514 карыз алуучу кайрылып, 36,4 миллион сом суммасында 378 кредит жоюлган. 324,3 миллион сом суммасында 230 насыя реструктуризацияланган. Эске салсак, 2022 жылдын 14-17 сентябрында Тажикстан Кыргызстандын аймагын басып алуу максатында Баткен облусунун жана Ош облусунун Чоң Алай районунун чек ара заставаларына жана калктуу конуштарына куралдуу кол салган. Аскердик басып алуунун натыйжасында 63 адам, анын ичинде аскер кызматкерлери, жай тургундар жана балдар курман болуп, 198 адам жабыркаган. Ошондой эле турак жайлар, экономикалык жана социалдык объектилер, турмуш тиричиликти камсыз кылуучу турак жайлар талкаланып, зыянга учураган. Какая работа ваша? Раатбек Адамбаев бүтүрүүчү. Юрист болууну каалаган абитуриент мектеп окуучуларына кесип тандоодо практикалык жардам көрсөтүү максатын көздөгөн иш-чараларга такай катышып келет. Бүгүнкү дал ушундай адистиктердин жана кесиптердин фестивали Раатбек сыяктуу бүтүрүүчүлөр үчүн келечекке жол ачат. Кантип иштегенде, кантип ошо кесипти таанысаң, ким болосуң, ошону көрсөтүш керек да окуучуларгачы. Мисалы үчүн көп окуучулар билишпейт да. Ал кесипти таанышат, бирок ал кесиптин ичинде эмнени көрсөт, процессте кандай иштешет элдер, анан ошо кесипте кантип иштешет, ошону көрсөтүш маанилүү го дейм. Ошондо кызык пайда болот да бизге окшош жаш окуучуларда, бүтүрүүчүлөрдө. Фестивалга Ош шаарынын жакынкы айылдарынын мектептеринин 9-11 класстарынын окуучулары катышты. Алар колледж, лицейлерге кабыл алуу шарттары, окуу программалары, социалдык тиричилик шарттары менен таанышып, окуу жайлардын өкүлдөрүнө кызыккан суроолорун бере алышты. Агартуучулар мындай иш-чаралар бүтүрүүчүлөр үчүн айрыкча кесипке багыт алууга мүмкүнчүлүк алууда шарт түзүлөт дешет. Бул аябай бизге чоң демилгелерди берип жатат. Көпчүлүк мына окуу жайлары менен таанышып атабыз. Мен ошол мезгил учурдан пайдаланып, өзүбүздүн колледж жөнүндө да айтып кетсем, бизде бүгүнкү күндө Ош строительный колледж деп аталат. Биздин окуу жайда жылына 400 адам окуйт. Анын ичинде сантехника, архитектура жана сервис деген 3 спецтер бар. Быйылкы жылы дагы бир спец кошулуп атат. Ал экономика, строительство деп, курулуштагы экономика. Бардык бүтүрүүчүлөрдү чакырып кетем. Биздин дагы колледждин бир артыкчылыгы 9-классты бүтүп окуган бала биздин колледж бүткөндөн кийин уланта турган болсо, бардык окуу жайларга, жанагы строительный окуу жайларга 2-нчи курстан барат дагы, аягында результатында өзүнүн классташтары менен, азыр 11-ти бүтүп тапшыра турган классташтарынан 1 жыл мурда бүтүп кетет, еще 2 дипломго ээ болот. Орто окуу жайдын дипломуна и ошол эле мезгилде жогорку окуу жайдын дипломуна ээ болот. Фестивалда кесиптик билим берүү окуу жайлары ярмарка уюштуруп, алардын окутуучулары жана студенттери окутуунун инновациялык технологиялары тууралуу маалымат берип, ар кандай мастер-класстарды өткөрүштү. Мындан тышкары окуучулар кызыктуу технологиялар, эксперименттер, тажрыйбалар менен да таанышты. Биз Кыргызстандын 7 аймагында ушундай фестивалдарды уюштуруп жатабыз. Мунун максаты 9-11 класстын окуучуларына колледж жана лицейлердин иши менен аларды тааныштыруу, колледж менен лицейлердин ишин элге жайылтуу. Бул жерде Ош шаарында жайгашкан колледж лицейлердин баары көрсөтүлгөн. Ошондой эле жергиликтүү мектептердин бүтүрүүчү класстары келип катышып жатышат. Биздин максат ушундай фестивалдар бүтүрүүчүлөргө баягы кесипке багыт берүүчү аянтча болуп берүүсүн каалайбыз. Алар өздөрүнүн маалыматтарын алып, суроолорун берип,
окуу жайларда окуу шарттары тууралуу ушу жеринен таанышса деген ойдобуз. Фестивалга 17 лицей, колледждер катышты. Ошондой эле фестивалдын программасы сынактар, викториналар, студенттердин мода көргөзмөсү, иш берүүчүлөрдүн насаат кеңештери, концерттик программа менен коштолду. Иш-чара Билим берүү жана Элим министрлиги тарабынан уюштурулду. Гүлжан Ажиматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары.